Кыргызстандын мыйзамдары өспүрүмдөргө тамеки жана алкоголдук ичимдиктерди сатууга тыюу салат. Чектөөнүн күчүнө киргенине 4 жылдан ашкан. Ага карабай, дүкөндөрдө 18 жашка чейинкилерге спирт ичимдиктери сатылбайт деп бакыйып жазылып турганы менен, өспүрүм тоскоолдуксуз эле арак тамеки сатып алып чыга алат. Кагаз бөлдүңүздөр, 18 жашка чейинки сатылбайт. Мыйзам Ош шаарында канчалык деңгээлде иштейт, атайын эксперимент жүргүзүп сынап көрмөкчүбүз. Ал үчүн биз тандап алганбыз. Бири 16 жашта, экинчиси 12 жашта. Алгач 9-чу класстагысы менен экспериментибизди баштайбыз. Бизге жардамга келген Бекат учурда 9-чу класста окуйт. Биз аны менен шаар ичиндеги 10 чакты магазинге кирип көрөбүз. Албетте, аны менен чогуу биз уюлдук телефондорго жашыруун камерага тартууга дагы аракет кылабыз. Мен кеңене сатып алдым. Кантип алып чыктың? Эмне деп сурадың? Ана алгандан эле 50 сом менен, 50 сомго ошо алдым. Эч нерсе сураган жок. Кимге алып атасың деди? Жок, алган сурады мен. Мындай вопрос берген менен алды, акчасын айттым. Эми спирт ичимдигин алдырып көрөлү. Биз кирген бул дүкөндө 18 жашка чейинкилерге алкоголдук ичимдиктер менен тамеки сатылбайт деген эскертүү бакый билинип турат. Эми бул эрежени сатуучулар карманышабы, байкаштырып көрөбүз. Биздин бала түз эле спирт ичимдиктери жайгашкан катарга барды. Каз катар тизилген арактардын ичинен каалаганын тандап, кассаны көздөй басты. Кассир товарды эсептегичтен өткөрүп, үн сөзү жок эле аракты баланын колуна карматты. Сатты ба? Канча алдың? 100 сом. 100 сом? Эми ар бир клиент келгенде эле паспортун сурай бериш керек да. Эмне үчүн анда тиги немени илдиңиздер? Кагаз билдиңиздер, 18 жашка чейинки сатылбайт. Башында саткан жокпуз деп актанган кассир биздеги тасманы көргөн соң башкача сүйлөп кирди. 16-дагы баланы 18-ге чыгарып, өзүнөн жоопкерчиликти түрткөнгө аракеттенди. Канчада окуйсуз эле? 9 класс окуйсуз. Атайлатып да эми булар эмне? Жок, атайлап эмес, биз ошол мыйзамдын аткарылышын көзөмөлдөп атабыз да. Кандай маркетте, магазиндерде сатылабы, сатылбайбы, сурайсыңарбы жашын, сурабайсыңарбы паспортун депчи. А силер тигине илип отурасыңар да, ошого жараша иш жүрөбү, жүрбөйбү деген негиздечи. Жаш балдар сатпайбы, мына чоң эле бала болуп атасыңар. Жок, бул чоң эле бала деп, бирок жашын билдиңиз да? 15, 16 жаштагы бала. Жаш бала деген жаш бала адам, мен көргөн жок. Толук ишенимдүү бололу деп дүкөндөрдү бирин эки күн байкаштырдык. Биринчи күнү арак саттырып алсак, эртеси ошол эле дүкөндөн тамеки алдырдык. Экөөндө тең эч кандай тоскоолдуктар болгон жок. Сатуучусунан сурап кирсек, шылтоосу даяр. Тамекини бала өзүнө эмес, атасына алды деп калды. Бирок сатаарда кимге алып жатканын сураган эмес болчу. Өзүм алып атам деп коюп. Жок, сиз өзү сурайсызбы, кимге аласыз? Мен өзүм башыларда эмне кылышым керек? Сиз мыйзамды билесиз да, 18 жашка чейинкилерге сатпаш керектигин. А эмнеге аны аткарбай атасыз? Эми эрте ар кыл адам бар да, эмнеге деп такала бермесин. Жок, мен сизге сурап атам да. Эми берип койдум, отуруп мен дагы эмне кылайын? Экспериментибиз шаардын бир бурчу менен чектелбесин деп шаардын 4 тарабындагы дүкөндөргө баш багып көрдүк. Бирок баарында эле биздин бала кааласа тамеки же аракты кеңири эле сатып алып жатты. Thank you.
Азыр эле мен бир жерге тартып алдым, жаш баланы сатып алган. Жо, мен жаш баланы көрүп атам, что алып атам. Жаш бала көрүп атам. Жаш бала экен явно, да? Сиз тартпаңыз. Жо, мен гражданин Кыргызской Республики имею право, да? У меня есть видеозапись. Жо, силерди андай иштейби, иштебейби жөн эле сурап атабыз. Өзү барбы ушундай? Көпчүлүгү 18ге чыккан деп шылтоолугунан экспериментти 5-класстагы бала менен уланттык. Бирок ал деле кайсы дүкөнгө кирбесин сураганын алып жатты. Бала болгону 12 жашта. Дүкөндөрдөн жалаң эле арак суратып жаттык. Сатуучулар кимге, эмнеге дегендин ордуна канча сомдук керек деп эле сата беришти. Эми жүргүзгөн экспериментибиздеги мыйзамсыз жагдайларга токтололу. Социалдык иликтөөлөрүбүздүн кылтагына илингендер каршылык көрсөтүп, биз менен жаңжалдашканга чейин барышты. Жаш баланы да түртө салып, камерабызга сылышты. Кассирдин жоосунсуз жоруктарынан кийин администраторуна жолукмак болдук. Жаңы эле дүкөндүн босогосун аттаганымда эшик бекилип барымтада калдым. 10 мүнөткө чейин чыгарбай турушканда биздин телетоп милиция чакырышыптыр. Назгүл жен чыгарбайбы? Камера тартпайлы, тартпайлы кой, нарак. Милиция тез эле жетип келди. Ошентип кулпуланган эшик ачылды. Окуянын чоо жайы териштирилгенде гана камап отургандардын башында дүкөндүн администратору турганын түшүндүк. Мындан жашы жете электерге спирт ичимдиктерин сатуу кассирдин эле катасы эмес, ошол дүкөндүн саясаты десек да болчудай. Эксперименттин жыйынтыгынан аталган мыйзам Ош шаарында иштебей турганын көрүүгө болот. Негизи мыйзам боюнча талапты аткарбагандар айыппулга жыгылышы керек эле. Алкоголдук продукцияны өндүрүүнү жана жүгүртүүнү жөнгө салуу жөнүндөгү мыйзамына 2014-жылы өзгөртүүлөр киргизилген. Толуктоолордон кийин 18ге толуу электерге спирт ичимдиктери менен тамеки сатууга тыюу салынган. Мыйзамга ылайык алкоголдук продукцияларды сатуучулар кардарлардан өздүгүнүн тактоочу документтерди талап кылуусу милдеттендирилген. Ага ылайык сатуучу кардардан жарандын паспорту же аскердик билети жана айдоочулук күбөлүгүн талап кыла алат. Эгер кардар өздүгүн ырастаган документтерин көрсөтпөсө, сатуучу ага алкоголдук продукцияларды сатуудан баш тартышы керек. Мындан сырткары ар бир соода түйүндө 18 жашка чейинкилерге алкоголдук продукцияларды сатууга тыюу салуу жана алкоголдук продукциялардын зыяндуулугу жөнүндө маалыматтарды жайгаштыруу милдеттендирилген. Ушул беренен жоолорун бузуу Кыргыз Республикасынын мыйзамдарында карылган жоопкерчиликке алып келет. Жарандарга 100 өлчөмүндө, кызмат адамдарына 200 өлчөмүндө, юридикалык жактарга 700 өлчөмүндө администрациялык айыппул салууга алып келет. Жалпылаштырып айтканда мыйзамды аткарбагандар 10 000 сом өлчөмүндө айыппулга жыгылат. Мыйзам бузуу Ош шаарында кадыресе жүрүп жатканы менен акыркы 2 жыл ичинде жазага тартылган факты болгон эмес. Бирок бул бакытта дагы биздин кызматкерлер тарабынан да айрым бир кемчиликтер кетип жаткандыгына күбө болуп жатабыз. Биз бул жерде бир нече дагы мыйзамдын ишке ашырылышында дагы бир нече көйгөйлөр бар. Анткени көпчүлүк ата энелер кайрадан эле ушу бүгүн бул баланы таанит болчумун, атасын жөнөттүр, агасын жөнөттүр, силер укуңарды аша чабытасыңар деп туруп милиция кызматкерлерин үстүнөн көзөмөлдөөчү органдарга арыз жазып туруп, милиция кызматкерлерин ушу жоопко тартууга аракетин көргөн бир нече ушундай учурлар болду. Милиция кызматкерлерин дагы ушу жүдөткөн факторлор болду. Мыйзамсыз толук кандуу иштебей жатканын Ош шаардык милициянын башчысы да четке какпайт, бирок көзөмөлдөн такыр эле четтеп турат дегенге да кошулган жок. Бизде андай фактылар аныкталган жок чындыгында. Бирок бул ушул сиз айтып аткандын баардыгы мен мага жогоруда айтпадымбы? Алдын алуу иштерин жаш жеткиндер менен барып биздин кызматкерлер жүргүзөт. Ушулардын баардыгы айтылат. Мына жанагы
спирттик ичимдигине жаш балдар жөнөтпөй жагы, сигаретке жөнөтпөй жагы алдан иштеринин натыйжасында ушундай фактылар жок болот. Сиз ойлобоңуз ошо ойдон эле калган депчи. Ал калбайт, ал ар бир биздин бала мектепке жата элдер менен чогулуш өткөндө окуган лекцияда ушулардын баардыгы камтылган. Эске алайлы үчүн сиздин сунуштарыңызды эске алып туруп, биз дагы кошумча тапшырмаларды берейикчи. Эмне себептен силер барып иштеп жеткирип атасыңар, анан биз көрбөй атабыз, кээ бир жарандар көрүп атат экен деп дагы биз ишти күчөндүрөлү. Кыргыз Республикасынын административдик кодексинин 92-беренесиндеги эки жобонун аткарылышын көзөмөлдөө милиция менен катар эле аймак башчыларына да жүктөлгөн. Убагында түшүндүрүү иштери жүргүзүлөт делгени менен абал өзгөрбөй эле келет. Биз кандайдыр запрет деп запрет кыла албайбыз. Бизде ошондой укугубуз жок. Бизде эми ушул Ошар мэриясында управление промышленностью бар. Аларды текшерүү өткөрүп турат көбүнчө. Биз эми бизди аймак кеңеште основной бир жумушу бир профилактика да. Ушул келип туруп ошону сатпа мүмкүн эмес дейиштен башка биз нерсеге жарабайбыз. Даже биз штраф сала албайбыз ушуларга. Ошон үчүн көбүнчө мына берде мына шаар кеңеши көбүнчө мына ар кыл токтомдор чыгарганда ушу аймактык кеңештерге кандайдыр токтом чыгарып ошол жерде ушу сатуучуларга кандайдыр айып пулдарды салышты ушуну кандайдыр уруксатын берсе менимче бир максатка туруп өтсө керек. Наркологдордун билдиришинче, бүгүнкү күндө тамеки тарткан өспүрүмдөр басымдуулук кылат, анткени ал арзан жана жергиликтүү дүкөндөрдө кеңири сатылат. Жашы жете электерге сатууга тыюу салган мыйзам бар экендигине карабай, өспүрүм ээн эркин эле арак же тамеки сатып ала алат. Мектептен 100 метр алыстыкта, бул жак радиусуна 100 метр алыстыкта 18ге чыкпаган балдарга тамеки, вот спирт ичимдиктерге сатууга тыюу салынат, реклама кылганга тыюу салынат. Балдарга ошондой бир реклама кылган чакырыктарды көрсөтүп, илгенге тыюу салынат деп айтылып атпайбы закондо? А бирок деген мен ачык эле айта алам да, вот ал закон бизде иштебей эле келет. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун билдиришинче, Кыргызстанда акыркы жылдары алкоголизм менен чылымга эрте аралашкандар көбөйүп баратат. Изилдөөлөр боюнча 14 жаштан жогорулагандардын 30% спирт ичимдиктерин ичип тамеки тарта баштайт. Статистикага таянсак, өлкөдө ар үчүнчү бала тамеки тартып көрөт. Азырынча өспүрүмдөр арасында тамеки же спирт ичимдигине көз карандылык катталбаганы менен адатка айландыра баштагандар бар. Тамекини же спирт ичимдигин колдонуп жүргөн бала мектепти бүткөндөн кийин шартта түзүлүп калат да, ал балдардын тартканына, вот колдонгонуна сөзсүз түрдө көз карандылык пайда болуп калат экен дагы. Биздин практикада деле бар, ошол өспүрүм кезден эми өтүп калганда, бирок жаш балдардын өтө көз карандылык пайда болуп, организм уже дарылоого муктаж болуп калган учурлар кездешет. Иликтөөнүн жүрүшүндө өзүңүздөр көргөндөй, өспүрүмдөргө алкоголь жана тамеки кеңири сатылат экен. Дүкөн ээлерине мыйзамды көзөмөлдөгөн органдар эскертүү бермек турсун унутуп калганын, ал тургай кадимки көрүнүшкө айланып баратканын билсек болот. Биз Т-Медиа Групп ушул иликтөөнүн материалдарын Ош шаардык ички иштер башкармалыгына, прокуратурага өткөрүп беребиз. Ал боюнча кандай чара көрүлөрүн мындан ары дагы байкап турабыз.